Качпайсыңар, жолдун ортосунда эмне туруп алдыңар? Нормально иштебейсиңер, жолдун ортосунда туруп алып. Элге тоскоолдук кылбай, я. А нормально тосгула да, мындай көрсөтүп, муяка токто депчи. Өзүңөр карабайсыңар, мына поворот, округление ге турасыңар да, радар менен жашыл алып туруп. А могу эмне, заезд би? Мен каяка баратам? Заезд каякта? Жок, мен каяка баратам азыр? Заезд жокпу? Мен каяка баратам мен Заезд азыр? жок. Жок, машина менен каяка кирип баратам мен муяктан? Сен кирип баратсаң, мына жол ачылып атабы? Ачылып атат, туурабы? А эмне болуп жолго туруп атасың? Сүзүп алсам эмне болот? Турбан, талаага турба. Сүзүп алсам эмне болот? Кандай? Мына алдыртып атабыз, калып атат го. Эмне турат радар? Ал радарыңды өтүп кетейин. Жолдун ортосунда эмне турасыңар, жолдун ортосунда? Каякта жолдун ортосунда? Мен кетип баратам да мына жол менен. Айтып атам, мен сен кайрылган атасың, жол ачылып атат азыр. Могу жолдун ортосунда турат го, мына мен кирдимби мына? Каянда турат, каянда турат, айтчы. Өзүң мына жөн эле түшө бербечи ишке. Берчи, көрсөтүп берейин. Мына могу жолбу же жол эмеспи? Өзүңөр байкалачы, мына могул жерден келатам мына. Могул жерден келип туруп, мына поворот ко мындай бурулуп кирип баратам мына. Мына, могу жолдун ортосунда турат. Кандай өтөйүн мына? Могу радардан да секирип өтөйүнбү? Ар жагында машина турат, бери жагында радар турат. Ар жагында машина турат, бери жагында радар турат. Кичине иштесеңер дагы, кызмат кылсаңар да, нормальный кызмат кылгыла да, жолдун ортосунда туруп албай. Хорошо, айланып өтүп кетем. Хорошо, айланып өтүп кетем. Просто бирөө сүзүп ала турган болсочу, могу радарды. Ким? Водитель күнөөлүү болот, водитель күнөөлүү болот. А эмне силер шалакылыңардан, нормально иштебегениңердин айынан. Сен эмес, сиз деп кой. Сиз де, сиз де. Ал да радарыңды. Бул элдин радары да, өкмөттүн радары туурабы? Эл чогулткан, силер жеке акчаңарга сатып алган радар эмес. Нормально колдонгула да. Байке, таттакай сүйлөчү, эмне кыйкырып атасың? Сен экөөсүң. Сен эмес, сиз. Алган машина бар деп мамлекеттик. Сиз. Мен айдаганда мамлекет. Сиз деп сүйлөсөң, сиз деп сүйлөсөң. Жашап атасызбы, жашап атасыз. Сиз деп сүйлө да. Төлөп атасыз. Жок, сиз деп сүйлө да. Жөн эле кыйкырып атасыз го. Сиз деп сүйлө да. Өзүңүз келип атасыз. Сиз эч Жолдун ортосунда сүзүп алсам эмне болот могу радарды? Ким күнөөлүү болот? Дагы эле мен күнөөлүү боломбу сүзүп алсам? Сүзүп алсаң көрмөкпүз аны да. Алда анан элди подставлять этпей, радарды жолдун ортосуна коюп коюп, эртең сүзүп алсам, муякта менин ордуман башка бирөө сүзүп алса, байкабастык Сен кылып. праваны окуп калдың беле? Асмандан түшкөн. Асмандан түшкөн? А, ким? Окуп калгансың туурабы? А, сатасыңарбы право? Ким сатып атыптыр сага? Анан окуп албаганда эмне алып алат? Мен сурап атам, сен праваны сатып окуп алдың беле? Ким сатат анда? Айтчы мына, мейли, мен окуп албаптырмын, ким сатат? Окуп албаптырмын. Айтчы мына, могу сатып атат деп айтчы анда. Билип турасың, сен окуп алган. Иштесеңер нормальный кызмат кылып. Жолдун ортосунда элди токтотуп коюп.